Бүгүн өлкөдө коронавирус илдетин жуктуруп алган жаңы 19 учур катталды. Муну менен жаңы типтеги вируска кабылгандардын саны 449 жетти. Баарынан кейиштүүсү жаңы жуктуруп алгандардын 15 медицина кызматкерлери. Анын ичинде Жалал Абад областына 93, Ош областына 130, Ош шаарында 71, Чүй областында 28, Бишкек шаарында 82, Баткен областына 5, Нарын областында 34, жана Ысык Көл областында 6 бейтап дарылануу учурунда. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 15 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 3, Ош областында 2, Ош шаарында 10 учур катталып турат. Жалпысынан республика боюнча ушул эпидемияга каршы күрөш башталгандан бери медицина кызматкерлеринин арасында 98 учуру катталып жатат. Ушул жерде токтоло кетсем, мына бүгүнкү күнү ушул эпидемиялык абалдын түзүлүшү ушундай болуп жатат. Бүгүнкү күндө жалпы биздин республикага кирип келген биринчи толкундагы жанакындай инфекциянын очокторун таап, экинчи катарда турган жакын жанакындай байланышта болгон адамдарды таап, кийинки этаптан ошол бир үчүнчү толкун катары кетип аткан ошо жергиликтүү биздин өзүн калктын арасында дагы катталып аткан учурларын тастыктап чыгып, бүгүнкү күндө ошо республикада жүрүп аткан эпидемиянын баягыдай чектерин, чек араларын тактап жетишип алганга келдик. Ошол учурда болгон ооруларды, жанакындай байланышта болгондордун баарын тактап чыгып, эми болсо ошол жанакындай чектердин ичинде деген алдын ала жана эпидемияга каршы иш чараларды жүргүзүп жатабыз. Ошол учурда ушу медицина кызматкерлерибиз дагы ушул жугузуп алганга да дуушар болуп туруп аткан учуру болгон аракеттерди көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө ушул ооруп калган медиктердин санын дагы азайтканга аракет. Ковид 19 илдетине кабылгандардын ичинен 11 абалы оор деп белгиленсе, алардын 7 жандандыруу бөлүмүндө жатышат. Жалпы бейтаптардын 244 аял киши болсо, калганы эркектер. Оорулуулар менен биринчи жана экинчи категорияда байланышта болгондордун саны 7,5 миңге чукул. Бирок бул көрсөткүч эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө дагы өзгөрүшү мүмкүн экен. Изилдөөгө келип түшкөн лабораториялык үлгүлөрдүн саны 28,222 болду. Жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн саны 27,033. Бир сутканын ичинде 981 анализ жүргүзүлдү ПЦР тест менен. Ковид лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны бүгүнкү күнү 7,455. Жакын байланыштардын биринчи категорияга мунун ичинен 1,528, башка экинчи категориядагы байланыштар 5,977 киши бүгүнкү күндө көзөмөлгө алынып, ошо медициналык кароо жүргүзүп туруп атат. Өзүңүздөр билесиздер, обсервацияда турган адамдарыбыз бар. Бүгүнкү күнү 902 адам ушу обсервация абалында туруп жатат. Ошол эле учурда ковид 19 илдетинен айыгып чыккандар өздөрүн кандай алып жүрүүсү керек деген суроо жаралууда. Дарыгерлердин айтымында сакайгандар жалпы шарт менен кадимки жашоосун уланта беришет. Мындан тышкары учурда медиктердин коронавирус илдетин жуктуруп алуу учурлары улам көбөйүп жатканы коомчулукту тынчсыздандырууда. Ар бир учур боюнча эпидемиолог, вирусологдордон турган топтор иликтеп жатышыптыр. Буга чейин айрым ак халатчандар тиешелүү шарттардын жана медициналык кийим кечектердин жоктугунан улам илдетке кабылганын айтып чыгышкан болчу. Келген гуманитардык жардамдардын баарын ушу дөңгөлөктөн түшүрбөй туруп кайра таратып бергенге аракет кылып атабыз. Мына фонддордон жардам келип атат, жеке ишкерлерден жардам келип атат, башка дагы донорлук уюмдардан дагы жардам катары келген ушул атайын кийилчү кийимдердин баарын жеткизгенге мына аракет кылабыз. Бүгүнкү күндө бул жагынан абал кыйла жакшырып калгандыгы бар. Мына бүгүнкү күндө бүт областтардын баарына бөлүнүп ошол жерге жеткизилип, мына бүгүн түндө дагы ошол атайын гуманитарный груз катары ушу атайын кийилчү кийимдер
бар жогу ошо Нарын областына жолоп, бүгүнкү күнү калган областтарына складка келип, ушул жерде техникасы туруп жатат. Ошондой эле Нарын аймагында калачандар тиешелүү медициналык каражаттар менен камсыз болдубу деген суроо да берилүүдө. Эске салсак, бүгүнтөн тарта Нарын шаарынын жана Атбашы районунун аймагына да өзгөчө абал киргизүү жөнүндө жарлыкка мамлекет башчысы кол койгон. Нарын шаарында коронавирус илдетин жугузуп алган 5 учур катталса, Атбашыда бул көрсөткүч 19 жетти. Түндө дагы Нарынга келген транспортты бүт складтан жүктөп, ошо түнү менен кайра жөнөттүк. Ошол жерде, демек, ошол келген жанакында ата кийилчү кийимдер жана башка каражаттардын баары ошо толкандуу ошол жерге жеткизилип, туура жана биздин мекемелерге таратылып берилет. Биздин медицина кызматкерлери жанакында бир коопсуз абалда иштегенге бир шарттар түзүлүп атат. Мындан тышкары, мына Атбашыда бүгүнкү күнү ушу Бишкектен жөнөтүлгөн 4 дарыгер барып иштеп атышат, өзүнүн кызматын алып. Бүгүнкү күндө Жумгал областында, Жумгал районунда дагы ушундай бир муктаждыктар чыккан, ал жерге дагы бир дарыгерлердин тобун топтоп, бүгүн жакынкы арада ошол жака командировать эткенге аракет кылабыз. Ошондой эле эң сүйүнүчтүү кабар: өткөн суткада коронавирустан айыккан 7 бейтап ооруканадан чыгарылды. Муну менен өлкөдө жалпысынан 78 адам жаңы типтеги вирусту жеңе алышты. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтахунов, НТС.